Бишкекке өзбек автобустарынын биринчи партиясы келди. Алар шаардыктарды тейлейт. Бул тууралуу «Кабар» агенттигине Бишкек шаарынын мэринин милдетин аткаруучу Бактыбек Кудайбергенов билдирди. Анын айтымында, жалпы 50 автобустун келүүсү күтүлүүдө. Азыр бизге өзбек өндүрүшүндө «Исузи» маркасындагы 21 автобус келди. Калган 29у бир жуманын ичинде келет. Бул долбоор Кыргыз Республикасынын Инвестиция министрлиги менен биргеликте ишке ашканын белгилеп кетким келет, деди мэрдин милдетин аткаруучу. Кудайбергенов бул автобустар ыңгайлуу жана заманбап экенин белгиледи. Биз аларды шаардын борборун тейлеген линияга чыгарууну пландап жатабыз. Ошону менен шаардын борбордук көчөлөрүндөгү тыгынды азайтууну көздөйбүз, деди ал.